Саламатсыздар, урматтуу Коом пресс сайтынын көрүүчүлөрү, биз кезектеги цензурасы маекти баштап отурабыз. Цензурасы маекте бүгүн биз мамлекеттик кызматкерлердин этикасы жана ошондой эле өзүнүн алып жүрүүсү, алым турумдары, коомду алып жүрүүсү, иш алып баргандыгы жана башканын баардыгын сүйлөшөбүз. Мамлекет кадр тандоодо эмнеге токтолот? Эмне үчүн азыркы тапта биздин министрлер сөгүнгөн абалга жетип атат? Бири-бирин сөгүп атат. Буга чейин деле болуп келген, ошол эле депутаттардын арасында же болбосо кайсы бир мамлекеттик кызматкерлердин арасында ортодо тил табышпастык, пикир келишпестик. Бирок азыркыдай болуп, элге жарыяланып, мындай болуп тургандыгын азыр көрүп атабыз. Бир апта мурун эле ошол саламаттык сактоо министрлиги кургуучулардын башчысын жаман сөздөр менен сөккөн. Ал бардык массалык маалымат каражаттарында, биздин сайтта дагы жарыяланган. Мына бүгүн дагы ошол эле саламаттык сактоо министрлиги кайсы бир дарыгерди лапух деп атап, эгерде азыркы тапта 3 сааттын ичинде бул жерде бошотуп койбосоңор, мен балдарым менен келип сындырып кетем деген. Турмакчанын ичине алалы. Бул эми мындайча айтканда ошол криминалдык чөйрөдөгү айрым бир жаргон сөздөр менен дагы сүйлөгөндүгү болуп атат. Буга байланыштуу бүгүн биз ошол мамлекеттик саясатты алып барып жаткан кадрлардын абалы, кандай шартта кадрлар саясаты жүрүп атат, ушуну тактоо иретинде атайын мамлекеттик кадр кызматында 20 жылга чукул эмгектенип келген Нурайдин Султанкуловду конокко чакырганбыз. Сизди чакырган себеби мындай болуп атат. Эгерде биз азыр ошол мамлекеттик кызмат тууралуу саясий эксперттерди чакыра турган болсок, алар баягы үстүртөн философиялык негизде, же болбосо жанагы мыйзамда жазылган негиздере гана үстүртөн баа бериши ыктымал. Же болбосо өзүнүн жеке көз карашында. Эми сизди чакырганыбыз мындай болуп атат. Ушул мамлекеттик кадр саясаты кандай жүрүш керек экенин, кадрлар кандай даярдалат, кадрлар эмнеге укуктуу жана кайсы жерден өзүн чектөөгө мажбур болот, ушул тууралуу сөз кылалы дедик. Азыр эле баштай турган сөз ушундай болсун. Кадр саясатында мынчалык алешемдик эмне себептен болуп атат? Азыр алешемдик деп айтабыз, анткени жогоруда айткандай, мынакей баарыбыз эле көрүп атабыз министрлердин абалын. Кылым кыйшайбайт, вице-премьердин айткан сөзү болуп атат. Жана башка дагы көптөгөн нерселер бар. Анан кийин бул жерге келгенде ошол кадр саясатынын аксагандыгы кандай, эмнеден болуп атат? Туура баамдадыңыз. Биз дагы баамдап атабыз. Мен бүгүнкү соц тармакта чыккан саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиевдин Алмазбек Исманкуловдун имаратында, же болбосо ал арендага алган имаратта сүйлөгөн сөздөрүн соц тармактардан көрдүм. Эми мындай да, бул министр деген саясий кызмат орду. Саясий кызмат ордун ким тандайт? Бул министрлер кабинетинин төрагасы тандайт, анан кийин президент дайындайт, жогорку кеңеш макулдук берет. Демек, бул министрдин биринчи эле айтылып аткан нерсе эмес. Мында ызы чуулар көп болгон. Бул киши дайындалгандан кийин эле жогорку кеңеш өткөнкү 6-чакырылыштагы жогорку кеңеш чакырып, ишеним көрсөтпөө жөнүндө токтом кабыл алып, президентке жөнөткөн. Ошондо эч кандай тыянак чыккан эмес. Мына тыянак чыкпагандын негизи ушундай нерселерге алып барат. Демек, кандай жыйынтык айтсак болот? Биз авторитардык мамлекетке баратабыз деген сөз. Мамлекеттик түзүлүш авторитардык түзүлүшкө баратабыз. Бир министрдин эле ашыкча сүйлөп койгон авторитаризмди далилдеп атат жагандай. Жок, бул киши эмоциялдуу киши экен да. Эмоционалдуу киши экен. Бул өзүнүн ички жан дүйнөсүндөгү нерселердин бардыгын сыртка чыгарып, жанагы мамлекеттик кызматкер этикасы деген түшүнүк бар, ошону сактабай, ар кандай жаргондорду, сөздөрдү колдонуп атпайбы? Бирок этикасын начар болушу менен балким иш билгиси. Так, мен ошого баратам да, сиз айткандай. Бул киши эмоционалдуу айтып атат, бирок ишинин кандай болуп атканын сиз же мен билбейбиз. Биз ал тармактагы адиз эмеспиз. Бирок канчалык мыкты жетекчи болбосун, канчалык мыкты кадр болбосун, бул мамлекеттик кызматкердин этикасы деген түшүнүк бар. Тиги Акаевдин огунда, Бакиевдин огунда ушундай саясий кызматкерлерди президенттик администрацияда комиссия по этике деген, ал жерде тиги Ген прокуратуранын, МВДнын өкүлдөрү кирип, администрация президентинин түзүмдүк бөлүмдөрүнүн башчылары кирип, мындай кишилерди тартипке салып койчу.
Буга чейин деле мисалы ошол эле жана Мелис байке деп аткан Мелис Турганбаевди айта турган болсок, он для меня не авторитет, же болбосо кто будет быковать, тех будем мочить деген сөздөр бар болчу да. Ал деле министр болуш еді да бирок. Эми ошондой айтып атпаймынбы? Азыр мындай адамдар ким дайындаса, ошол жердин аппаратында же болбосо межведомственный деп коет, ведомстволар аралык комиссия по этике деген этика комиссиясын түзүп туруп, ошол жерден мындай тизгиндеп койбосо, бул деген жайылат турган нерсе. Канча министрлер азыр бир кишинин дайындоосу менен ошол бир кишиге ишенип алып, ишенген кишиси кожосу чоң болуп алып туруп, мынтип эмоционалдыгы эмес эле канча мамлекеттик кызматкер, жөнөкөй мамлекеттик кызматкерлерди кыйнап атат. Канча элди кыйнап атат. Эми кандай болуш керек эле? Мисалы биз жогоруда айтып калбадыкпы, министр саясий кызматкер депчи. Эми мамлекеттик кызматкерлер, саясий кызматкерлер дегендер бул министрлер, губернаторлар, административдик ведомстволордун жетекчилери, акимдер, мэрлер, айыл өкмөт башчылары, депутаттар, булар деген саясий кызматкерлер. Булар деген саясатты аныктоочу, ключевой саясатты аныктоочу, багытты аныктоочу адамдар да. Мындайча айтканда, ошол эле бийликтин күзгүсү экен да. Бийликтин күзгүсү ушулар. Эл арасында. Бийликтин күзгүсү ушулар. Анан биз жөнөкөй мамлекеттик кызматкерлер, же болбосо коом ушуларды карап, анан кийин баа беребиз да. Мамлекеттик башкаруунун системасына баа беребиз. Биз жөнөкөй жарандар, анан кийин ушундай болуп атканын көрүп алып туруп, анан коркунуч пайда болот да. Эгерде сенин ишенген кожоң чоң болсо, сага всё дозволено. Азыр эмне болуп атат? Бир таластыкты айтып койсоң, азыр мен сиздин жаныңызда айтайынчы, бир регионду аймактык козутуу деп туруп мени барып туруп камап коет. Бул Алымкадыр Бейшаналиевди таластыктарды эмне деди? Таластыктардын аферист деп атат. Таластыктарды кызматка жолотпо деп атат. Бирок бул кишиге андай статья колдонулган да жок. Жок дегенде жөн эле моралдык, адеп ахлактык жанагы этика комиссиясына салып тартууун карап койгон жок да. Эми азыр мамлекеттик кадр саясаты демек азыр же болбосо ушул жааттагы иш аксап атат да. Буга чейин мисалы бизде көп нерселер баягы шайлоо менен келген, түрдүү жолдор менен келген да, азыр бардыгы бекитилип калды. Жогору жак бекитет, мисалы ошол эле министрлик кабинети болсо президент бекитет, акимдерге чейин, айыл өкмөттөргө чейин бекитиле турган болуп калды. Айыл өкмөттү аким бекитет, акимди губернатор бекитет, губернаторду акимди президент бекитет. Ушун жогорулап үстүнө келип туруп, акыркы точка президентке жетип атат. Бул жерде реформанын абалы кандай болуп атат? Реформа эми мамлекеттик кадрда иштедиңиз, мисалы балким биз бул жерде сындаганыбыз менен президент бир нерсени көрүп билип багыты, конкреттүү багытка жазып аткан чыгар. Биздин урматтуу президенти Садыр Нуркожоевичтин идеясы туура бул колдоого аларлык эле идея. Бул баягы бийлик вертикалын түзөйүн деген идея. Бирок кеп ошол идеяны ишке ашырууда турат. Былтыр январда жаңы кадрдык саясат боюнча Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгы чыккан. Ошондо так көп нерселер көрсөтүлгөн. Президенттин указын ишке ашыруу кимдин колунда эле? Эмнелер көрсөтүлгөн так болгондо, мисалы биз билбейбиз да. Мамлекеттик муниципалдык кызматка кирүүнүн ачык айкындуулугу, бардык жарандар кирүүгө мүмкүнчүлүк системасын түзүп берүү, шарттарды түзүп берүү, айлык маянасынын шарттарын жогорулатуу, ошонун негизинде Кыргыз Республикасында жаңы мыйзам кабыл алынды. Мамлекеттик жарандык кызмат жана муниципалдык кызмат деп. Бул мыйзам ушуну менен 4-чү жолу оңдолушу. Эми бул мыйзамдар ар кандай кырдаалга байланыштуу өзгөрүп, толуктоо киргизилип, жаңыртылып турулушу бул кадимки эле көрүнүш. Бул да жакшы идея. Бирок ошол бир жылдан бери ошол идеяны президенттин саясатын туура түшүнүп, ошону нары көздөй жылдыруу кечиңдеп жатат деп ойлойм да мен. Себеби? Себеби ошол президент буга айтып атпайлы жана вертикалдаштыруу. Демек азыр бардык нерсеге президент жооп берет. Мен өзүм жооп берем деген. Колун койду, мыйзам чыкты.
Президент бекем кармап атса, анда эмне үчүн ишке ашпай атат? Себеби мурун мамлекеттик кадр кызматы деген бар болчу. Кадр саясатын эми административдик кадр саясатын азыр мен мамлекеттик кызмат жөнүндө дагы түшүнүктөрдү айтып берем. Кадр саясатын ошол кызмат аткарчу. Эми жаңы реорганизация болгондо буну министрлер кабинетине караштуу мурунку аймактык өнүктүрүү агенттиги менен мамлекеттик кадр кызматынын экөөнүн кошуп туруп, азыр мамлекеттик кызмат иштери жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу боюнча мамлекеттик агенттик кылып кайра түзүп койду. Ошону мыногу 2021 ноябрында кайра түзүп, ушул убакка чейин ошол 4 айдан бери реформасы ошону бүтпөй келатат. Эми ал ошол жердеги жетекчи болуп келген кишинин иши да 4 ай 5 айдан бери реформа кылып бүтө албаган киши анан кийин кандай жетекчи билбейм. Реформа кандай болуш керек эле, азыр кандай болуп атат? Мамлекет кандай болуш керек эле дем мурун кандай болуп атат да айталы. Жаңы мыйзам кабыл алынды. Жаңы мыйзамдын негизинде мамлекеттик кызмат деген түшүнүктү айтып берейин. Мамлекеттик кызмат бул 4 багытта бөлүнөт. Түргө бөлүнөт деп коелучу. Мамлекеттик жарандык кызмат, мамлекеттик жарандык кызмат, укук коргоо органдары, дипломатиялык кызмат, жана 4 кызматка бөлүнөт да. Ушул кызматтарда анан кийин саясий кызмат деген бар, анан административдик кызмат деген бар. Саясий кызматкерлерге булар жанагы кызматкерлер, жанагы министрлер, губернаторлор, ошон азыр акимге, айыл өкмөт башчыларына мыйзам чегинде коюлду квалификациялык талаптар. Мындай киши, мындай билими бар, 5 жылдан кем эмес жанагы стажы бар, жетекчилик кызматта 5 жылдан кем эмес мындай стажы бар деп ошентип бардык квалификациялык талаптар коюлду. Азыр министрлерге, административдик ведомство жетекчилерине талаптар коюлбайт. Губернаторлорго, мисалы, ким губернатор болуш керек? Кандай адам болуш керек? Кандай билими менен, кандай иш тажрыйбасы менен? Ошол квалификациялык талаптардын жоктугунан мына ушундай кишилер пайда болуп калып атат. Мындай тажрыйбасы жок адамдарды губернатор кылып. Да, тажрыйбасы жок адамдарды губернатор кылып. Эми азыр кандай иштер жүрүп атат? Жаңы мыйзам боюнча кызмат ордуна кадрлар резервинен кабыл алынат деп койгон. Азыр кадрлар резервин ошол мамлекеттик кызмат иштери боюнча жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу боюнча агенттик жүргүзүп атат. Буга чейин эле бар болчу да. Буга чейин улуттук кадрлар резерви деген бар болчу. Жана ички резерв деген бар болчу. Азыр эми жаңы дагы түшүнүк кирди. Аймактык резерв, региональный резерв. Анан кийин муниципалдык резерв деген. Аймактык резерв деген эмне? Аймактык резервде бул аким болом дегендер жана акимдин орун басары болом дегендер ошол аймактык резервге конкурс аркылуу өтүш керек. Эгерде айыл өкмөт башчысы болом, мэр болом, мэрдин орун басары болом дегендер болсо, алар муниципалдык кадрлар резервине өтүш керек. Ошол резервтерди конкурсту ошол агенттик өткөзөт. Демек, сен резервге катталышың үчүн, алда резервге туруш үчүн мен конкурстан өтүшүм керек экен да. Анан резервден тандалып алынат. Мисалы, ошол эле жогон мэр деп атасыз, Бишкек шаарынын мэри мисалы алмаша турган болсо, ошол азыркы мэрден жумуштан ала турган болсо, резервден карап туруп бирөөнү тандап алыш керек болот да. Туура. Же болбосо сырттан алып келгенге жол береби? Сырттан алып келгенге жол бербейт. Мыйзамда резервден алынат деп эле жазылып турат. Мынакей менде азыр бул коомчулукка белгилүү эле маалымат. Мисалы, республикалык шаарлар ар кандай бөлүнөт да. Республикалык маанидеги шаарлар бул Ош, Бишкек шаары, областтык маанидеги шаарлар, райондук маанидеги шаарлар деп ошентип Кыргыз Республикасында 32 шаар бар. 32 шаардын мына тиги сайтынан карап көрсөңөр, республикалык мэр кызмат ордуна 8 адам, мэрдин ордунун басарына 34 адам, областтык маанидеги шаарлар өзү 12 болсо 50 адам, мэрдин ордун басарына 85 адам, райондук маанидеги шаарларга
мэр кызматына 143, 212 орун басарга, ошентип айыл өкмөт башчысына 252 айыл өкмөт болсо 272 адам, ошентип резервтердин бардыгында бардык улуттук резерв, муниципалдык резерв, аймактык резервти бардыгын кошуп отуруп 1806 резервист турат. Булар мен эртең Мэр болом, мен бекитсеңер иштеп берем дегендер. Мени койсоңор иштеп берем дегендер. Анын ичинде мен дагы бар. Эми бул резерв иштейби, иштебейби деген сөз бар. Мен ошону сурап атам. Мисалы, азыр Бишкек шаарынын мэри кайсы бир шарт менен макул жогорулап министр болду же өкмөт мүчөсүнө министрлик кабинетине мүчөлүккө кетти. Министр болду деп коелу. Орду бош калды да. Ооба. Эми жаңы мыйзам менен кандай кызмат кылат болосуз? Жаңы мыйзам менен ошол резервте турган кишинин 8 киши ошонун бирөөнү тандап алып туруп коюш керек. Бирок бул жерде дагы бир нерсе бар. Резервти түзүп койду дагы, анан кийин иштөө механизми жок. Кимди биринчи алыш керек? Демек 8 адам, мисалы сиз экөөбүз резервке турдук. Эртең мэр тандайсыз деп атат, экөөбүздүн бирөөбүз тандалыш керек. Кайсы механизммен тандай турган белгисиз эле? Жок. Билими боюнча, тажрыйбасы боюнча, алар боюнча конкреттүү эчтеке жок. Ким өстү? Азыр айыл өкмөт болом дегендер эмне кылып жүрөт билесизби? Айыл өкмөттүн башчысын аким коёт да. Азыр акимдерге тааныш салып жүрөт. Акимдерге тааныш салып жүрөт. Бул коррупциялык. Ушул жерде айыл өкмөт башчысы бош экен, мени коюп коюңузчу деп тааныш салып жүрөт. Ошондой коррупциондук рисктерди жок кылыш үчүн механизм иштеп чыгыш керек. А ким иштеп чыгыш керек? Ошол эле агенттик иштеп чыгыш керек. Бекитиш керек. Мындай ачыктык, айкындык болуш керек да. Балким азыр ошол иш жүрүп атат. Мүмкүн жүрүп аткандыр, мен азыр билбейт экенмин, бирок менин азыркы күндө бул механизм жок. Учурлар болот да, мисалы ушул эле жанагы сиз айтып атасыз, 1000 канча дедиңиз? 806. 1900 киши экен деп коебуз. 1800 киши экен. 1800 кишинин резервте турган кишиден кабыл албай туруп четтен алган учурлар барбы? Бүгүнкү күндө мыйзам жанагы президенттин мыйзамы чыккандан кийин четтен алгандар бар. Мисалы, сенсациялуу окуя болду. Ысык көл районунун акими мынакей жакын эле кайра жумуштан кетти. Ошол регионалдык резервте турган бир резервист айтып чыкты, маалымат берип чыкты. Ушундай резервте мен тургам, а бирок резервте турбаган киши аким болуп дайындалды деп сырттан алып келип койду деп чыкты. Бул деген эмне? Механизм жоктугу. Ушул жердеги адамдар 1800 деген адам бул оңой адам эмес. Бул деген тажрыйбалуу, мурун мэр болгон, мурун аким болгон, мурун вице-мэр болгон, мурун зам аким болгон, мамлекеттик муниципалдык кызматта тажрыйбасы 15 жылдап, 20 жылдап, 30 жылдап иштегендер турат. Анан кийин азыр кадр саясатына ишенип, ушул резервке тапшырып, өздөрү күтүп отурат. Кандай болор экен деп. Эгерде биз сиздин айтканыңызга таяна турган болсок, мыйзам чындап иштей турган болсо, менин канча таанышым болобу, канча таасирим болобу, резервке катталбаса мен кызматка отура албайм. Туура. Бул моделинде ушул. Моделинде жакшы модель. Бирок ишке ашырууга келгенде механизми жок болот атпайбы? Жоозу жок. Кимди биринчи тандап алыш керек? Айыл өкмөт башчысы 272 киши турат. Кимизин тандап алыш керек? Ошол аким кантип тандап алыш керек? Дагы бир нерсе бар да, мисалы, аймактыкка бөлгөндө. Көлдө калдыңыз, көлдүн кайсы бир айыл өкмөтүндө орун бош. Бирок ошол жерден эч ким резервке катталган эмес. Бирок ошол эле мисалы Сокулукта айыл өкмөткө 100 киши резервте турат. Сокулукта резервте турган адамды көлгө алып барып койгон кандай болот? Болот. Мисалы ошол жердин спецификаны билбейт да. Айтып коеюн, азыр мыйзамга киргизилген. Ошол региондо, аймакта жашаган, ошол айыл өкмөттүн территориясында төрөлгөн киши ошол айыл өкмөткө айыл өкмөт башчысы боло албайт. Ошол мэрия болсо мэр боло албайт, аким боло албайт. Азыр бардыгы бөлөк жактан келиш керек. Бирок спецификаны билбейт да. Мисалы, ошол эле мал чарба менен дыйкан чарбаны айта турган болсок, чүй менен көлдүк айырмаланат да.
Көлдө өскөн нерсе чүйдө өспөйт, чүйдө өскөн нерсе көлдө өспөйт. Мисалы ал жерде сен чарба менен алектенесиң да. Биринчи максатың, биринчи милдетиң чарбада. Саясий кызмат, бирок чарба менен алектенесиң. Бул деген саясий кызмат. Саясий кызмат деген бул саясатчы деп коет. Ошол аймактын акимчилик болобу, райондун жетектеген акимчилик болобу, мэриянын жетектеген, айыл өкмөттү жетектегендер болобу, айыл өкмөт башчысы мэр болобу, бул саясий кызмат деп коет. Бул деген ошол жердин, ошол аймактын социалдык, экономикалык өнүгүшүн өзү кандай деңгээлде кабыл алды. Анан кантип өнүктүрөм? Кандай тармакта өзгөчөлүктөн билиш керек. Аппарат бар да. Өзгөчөлүк. Аппарат деген стабильно иштеш керек ал жерде. Ошон үчүн аппарат. Ал жерде саясий кызматкердин оошу менен аппараттагы кызматкерлер оошпаш керек. Андай боло турган болсо, мисалы, бүгүн деп коелу, Бишкек мэрине жаңы адам келди. Жаңы адам келди, биз баарыбыз Бишкекте жашап атабыз. Жаңы адам келди, Бишкектин өнүктүрө албаган үчүн жаңы адамды биз жамандай албайт экенбиз, же болбосо ага биз сынайт албайт экенбиз. Анткени аппарат иштеш керек болсо, жаңы адам бул саясий кызмат деп. Жок. Ошонун колунда да. Өнүгүүнүн стратегиясын ошол мэр чечет. Аппарат ошол мэр аныктаган саясатты ишке ашырат. Эми азыр биз жанагы сөздүн башында айтпадыкпы? Эң башкы нерсе азыр ошол президентти жакшы көргөз же жаман көргөз кимдин колунда? Министрлер кабинеттин колунда, министрлерде, жанагы аким губернаторлордо, айыл өкмөттөрдө дедик. Саясий кызматтар. Андан сырткарыдагы административдик, муниципалдык кызматкерлерди отабыз. Неме саясий кызматкерлердин орду кандай? Мисалы биз аларга дагы ушундай резерв коебузбу же кандай? Мисалы кече мисалга айтайын, 100 миң мененби же 400 миң мененби, балким миллиондоп акча алган, пара алган адамдар, ал кармалган убагында кайра министр болуп келип калган учурлар бар. Кече эле дагы бир иш менен жамандалып жумуштан айдалгандар бар, бирок кайра эле министр болуп келип атат. Буларга да резерв барбы, же болбосо буну министрлерди тандоо рычагы башкабы? Мисалы, эгерде бүгүн ошо саламаттык сактоо министрин ашыкча кетип атасың деп жумуштан алып салса, анын ордуна бирөө келиш керек да. Эми мыйзамда мындай. Мыйзамда ким мамлекеттик жана муниципалдык кызматкер боло алат? Соттолбогон же соттуулугу жабылган. Погашенный деп коет, соттуулугу жабылган. Жана сиз айтып аткан мамлекеттик кызматкерлер мүмкүн ошондой соттуулугу жок деген справка алып келип, значит, же погашенный, же болбосо соттолгон эмес. Ал уголовный дело ачылган, бирок акталып чыккан да. Сот актап чыккан. Эми аларды ошо министрлерди тандоо, бул ошо министрлер кабинеттин төрагасы менен президенттин укугу, же болбосо ушундай дагы талаптар барбы кагаз түрүндө? Кагаз түрүндө талап жок. Геп ошондо болуп атат. Мен жанагы айттым эле. Эгерде мен азыр министрлер кабинетинин төрагасына же президентке таасирим боло турган болсо, мен министр боло алам. Мисалы. Болуп калышыңыз мүмкүн, эгер туура болсо. Жок, ошо мен таасир боло алса, мен мисалы кайсы бир ыкма менен таасир берип, мен министр кыла турган болсо, менин жолумда торой турган эч бир талаптар жок. Талап жок. Министр ким болуш керек деген талап бекитилген эмес. Жок, менин билишимче жок. Мисалы буга чейин үстү-үстүнө окуялар болбоду? Жасалма диплом деген. Депутаттарда. Министрлерде кандай? Мисалы мыйзам барына бирдей да. Мисалы гуманитарий багыттагы министрлер техникалык багытта иш алып бара алабы? Мисалы ошол эле айтып коеюн, юридикалык багытта билим алган адам транспорт министрлигин башкарса, ал жакта деген механизм, ал жакта инженерия. Туура. Же болбосо тескерисинче инженер механик диплому. А сен барып юстиция министрлигине отуруп аласың. Ушундай бир талаптар барбы? Сөзсүз түрдө ушул багытта билим алыш керек деген. Бул квалификациялык талаптар бар, бирок жанагы эле аппаратта иштегендерге бар да. Аппаратта иштегендерге бар. Анан ушул министрлерге, анан административдик ведомстволордун жетекчилерине ушу квалификациялык талаптар жок. Ушуну туура баамдагансыз, ушуну иштеп чыгып бекитпесе, бул коомчулуктун кызыгуусун жараткан суроо. Мисалы, мен билим берүү тармагында мугалиммин деп коеюн, кесибим боюнча мугалим, мен саламаттык сактоо министрлигин башкара алам. Образда айтканда. Анткени талап жок. Талап жок да. Эми бизде андай учур болбоду. Азыр биздин парламенттагы алсыз болуп калбаду. Парламенттер эмне? Парламентте депутаттар
сүйлөп айтып эле калып калышып атат да. Ошол Парламент нерсени формалдаштырып калды. Эдил Байсалов ошол нерсени ачык эле коомчулукка айтып койду. Силердин сөзүңөр сөз эмес, биз өзүбүз каалагандай кылабыз дегенде. Кылыбыз кыйшайбайт деп кыйшайбай келет азыр. Кыйшайбай келет. Министрди канча жолу айтты. Болбойт андай деп. Эми макул. Азыркы таа ушундай экен. Мурунку ошол парламентаризм учурунда да коелу. Формалдуу болсо да парламентаризм менен жашадык да. Ошол маалда министр ушундай чуулган ишке барды. Эмне болот эле? Жана антип сөктү. Эми телефондон сөктү. Анан кийин бүгүн мынакей коридордо отуруп алып, балдар менен келип сындырып кетем, лапух деп атат. Эмне болот эле? Жогорку кеңеш тартипке чакырып коймогон да. Жогорку кеңеш тартипке чакырып премьер-министрге сунуштама берип, ал кишини алдырмак. Жумуштан алдырмак. Мүмкүнчүлүк бар болчу. Бүгүн жок. Жогорку кеңеш Мүмкүнчүлүгү жок азыр. Жаңы конституция кабыл алынгандан кийин былтыр деле ошол 6-чакырылыш мүмкүнчүлүктү колдонобуз деп сунуш берген, бирок аткарылган жок. Демек азыр жогорку кеңеш сунуш берет. Азыр сунуш да бере албайт. Сунуш да бере албайт. Жок, сунуш берсе деле жөн эле сөз болуп калат да. Кыл кыйшайбайт кайрылы. Ошондуктан мен ойлойм, президент азыр жеке жоопкерчиликти алып атат. Чоң жоопкерчиликти алып атат. Конституция боюнча дагы, мыйзамдар боюнча дагы президенттин саясатын колдош керек дагы, анан президентти уят кылбай иштеш керек. Президентти уят кылган министрлер жумуштан кетиш керек деп эле айтыш керек. Ошол 2000-жылдары Адахам Адумаров администрация башчысы болуп турганда бир жакшы сөз бар эле. Шокотерапия депчи. Азыр биз ушундай терапия кылабыз, элдин баары шок болот, бирок результаты жакшы болот депчи. Балким азыркы кадр саясаты ошол терапия болуп аткан жокпу? Биз да шок болуп атабыз, бирок 3 жылдан кийинби, 5 жылдан кийинби жакшы бир жыйынтыгын берер. Андай болушу да мүмкүн. Мен жанагы сөзүм айтканым ошо да. Бирөөлөр эмоцияга алдырып, өзүнүн ар бир иштеген эмоция менен айтып атат, бирөөлөр алдырбай айтып атат. Бирок кандайдыр бир жарандарга, коомчулукка зыяны тийип атат. Бирок пайдасы дагы болушу мүмкүн. Бирок ал тармактагы эксперт болбогондон кийин, мисалы, саламаттык сактоо жагында мен эксперт болбогондой мен ал нерсени айта албайм да. Кандай иштеп атат? Айта албайм. Ошол тармактагы эгерде мүмкүн жакшы иштеп аткандыр, мүмкүн жөн эле бирок саясий мындай жөн эле публикага ойноп аткандыр дегендей. Бирок канча дагы саясий жетекчи катары өзүн алып жүрүш керек. Татыктуу алып. Бул жакта жоопкерчилиги бар деген пикирди айтып атасыз. Жоопкерчилик бар. Болуш керек, өзүн алып жүргөндү үйрөнүш керек, эмоциясын кармаганды үйрөнүш керек. Жанагындай кабинет министринин алдындабы, президенттин алдындабы, же жогорку кеңештеби, же бардыгы биригиппи, бир этика комиссиясын, саясий кызматкерлердин этикасын карай турган комиссия түзүп коюш керек. Бул коомчулуктун мындай негативин азайтыш. Эми дагы бир суроо, кыска жооп бериңиз. Азыр биз мисалы кадр саясатында ошол резерв бар деп атпайлыбы? Бул жанагы аким, айыл өкмөт жана башка кызматтар. Министрликке да ушундай резерв түзүү зарылбы, же болбосо ал жака резерв болбой калабы? Мүмкүн татыктууну тандаш үчүн аттап өткөн туурабы? Мисалы резервде 100 киши катталышы мүмкүн, ошол эле саламаттык сактоо министрлигинде коюлуп, 100 киши катталышы мүмкүн, бирок сен карасаң, алар реформа жүргүзө албайт, жолсуз ишти алып кете албайт. Сен мажбурсуң сырттан алып келгенге. Резервде катталбаган адамда. Бул шартка келгенде резервдин зарылчылыгы жок болуп калган деле учурлар болот да. Резервдин зарылчылыгы жок болгон учур боло турган болсо, эмнеге түзүп атырык деген суроо пайда болот. Формалдуулук болуп калбайбы анда? Азыр формалдуу болуп тур. Мисалы 1806 кишиден бир 20дай гана киши, менин билишимче 20дай гана киши так саны кичине нары бери болушу мүмкүн. 20дай киши гана дайындалып атпайбы резервденчи? Бул деген 1% да. 1%. 1%тен бир аз ашкан. Бул деген эмне? Мизер да. Мизер. Ошондуктан бул жерде биринчи ушул резервди жарыялап атканда конкурс наплыв көп болгон. Азыр азая баштады. Коомчулукта ишенбөөчүлүк пайда боло баштады. Министрлерди ушакка кошуш керекпи? Министрлерди ушакка кошпош керек, аны өзүнчө кылыш керек. Ал өзүнчө кылыш керек. Ал саясий кызмат өзүнчө кылыш керек. Түшүнүктүү.
Эми соңку суроо. Сиздин колуңузда ушул жанагы кадр, мамлекеттик кадр агенттигинин жетекчиси сиз болдуңуз. Эмне кыласыз? Неден баштайсыз ишти? Анткени биз билебиз, баары сындайбыз, бирок конкреттүү пландарыбыз жок. Ошол эгерде агенттиктин башчысы болуп калсам, именно ошол жаңы кадр саясатынын президенттин указын ишке ашыруудан баштап болчу. Ошол механизмдер мыйзамда көрсөтүлдүбү? Ошол механизмдердин бардыгын иштеп чыгып, күнү түнү иштеп чыгып туруп, ошону реализация кылганга тезирээк аракет кылыш керек. Анткени азыр кабалыбыз кандай? Азыр аппараттарда акимчиликте киши жок иштей турган. Кээ бир амдагы мисалы Панфилов район алалы, Талас областындагы Манас районун алалы, жартысы жок аппараттын. Вакансия. Келбейт киши. Жаңы мыйзам кантип алабыз? Ички резервке конкурсту кантип өткөзөбүз деген маселелер бар. Ошолордун механизмдери жаңы иштелип, многу жаңы мыйзам кабыл алынгандан кийин жаңы мыйзам кабыл алынды. Буну реализация кылыш үчүн 30тан ашык укуктук ченемдик актыларды иштеп чыгып бекитиш керек болчу. Анын бир 4-5 эле бекитилди, мен билгени. 4-5. Калганы бекитиле элек. Бул мыйзам жөндөн иштебейт да. Буга деген Демек мыйзам жазылган, андан аркы жолу ал белгисиз. Резервтер кантип тандалат дейсизби? Резервтер. Мисалы муниципалдык резерв кантип тандалды? Мен кыскача эле айтып коеюн. Чүй, Бишкек, Чүй, Талас, Нарын, Ысык көлдө ошол муниципалдык резерв тандоонун комиссиянын төрагасы ким болду дебейсизби? Кыргыз тилчи болду. Мамлекеттик кадр системасынын саясатын гуманитарий бюро өткөрөт. Кыргыз тилчи мыкты билет. Мыкты билгенде билими, теориялык билими жок болсо, биринчиден. Теориялык билими жок. Кыргыз тилчи. Теориялык билими деп мен мамлекеттик жана муниципалдык башкаруу боюнча теориялык жок дегенде билими болсо деп атам да. Ал кыргыз тилчи. Же болбосо жергиликтүү өз алдынча башкаруу системасында бир күн кызмат кылбаса, анан кийин бакыйган комиссияны 4 областка бакыйган комиссиянын төрагасы кылып туруп кыргыз тилчини. Анан кийин муниципалдык кызматта 20 жыл, 30 жылдык иштеген, мэр болгон, вице-мэр болгон, айыл өкмөт башчысы болгон, жергиликтүү кеңеште депутат болгон, ошондой кишилерден экзамен алып отурганын кандай карайсыз? Ким татыктуу эмесин тандап отурат. Ким татыктуу эмес деп чечип атканын сиз кандай карайт элеңиз? Математикте же болбосо бир физикти апарып туруп министерство здравоохранения коюп койгонду кандай карайт элеңиз? Ошол жерде медиктерди танда деп койгон. Сиз кантип карайт элеңиз? Ошондой болду. Январдагы өткөн ошол Ысык көл, Нарын, Талас, Чүй боюнча муниципалдык резервке комиссиянын төрагасы кыргыз тилчи болду. Абсурд нерсе. Анан кийин бийликтин ишеними кантип кетет? Мына ушундай жолдор менен кетет. Так эми ушул жерде бир суроо да. Сиз ошол маалда ушул кадр саясатында кызматкер болуп отурдуңуз, эмнеге айткан жоксуз? Азыр мурунку кызматкер ушул суроону көпчүлүктөр берет да. Эмнеге мында убакыт кызматтан кеткенден кийин айтат. Эми мен сизге бир нерсени айтып берейин. Мына мамлекеттик жарандык кызмат жана муниципалдык кызмат деген мыйзам бар да. Ушул мыйзамда мамлекеттик жарандык кызмат эмнеге укуктуу, эмнеге укуксуз деген бардыгы так жазылган да. Даже ошол жерде кызматта иштеп атып, сиз өзүңүздүн мамлекеттик кызматта иштеп атып, өзүңүздүн жетекчиңиздин чечимин, кемчиликтерин публично айтканга укугуңуз жок. Бул мыйзамды бузуу болуп эсептелет. Жарандык кызматта ушунчалык бир мындай банкага салып койгон, капкагын жаап койгон, ал кызматка киргенден кийин дымыңды чыгарбай жүрүшүң керек. Писанный, неписанный мыйзамдар деп коет го. Мыйзам боюнча дагы ошондой, мыйзам жазылбаган мыйзамдар бар. Сен жетекчинин айтканын укпасаң, жетекчиге каршы чыккан болосуң. Эртең жеп аткан наныңан айрыласың. Ошон үчүн 90%, 95% мамлекеттик жарандык кызматкерлер, муниципалдык кызматкерлер өзүнүн кызматы жогору турган жетекчилигине өйдө карап сүйлөй албайт. Жумушу жок, демек бардык сырды айтууга мүмкүнчүлүгүңүз болуп атат.
Бүгүн мен кызматтан кеткем, ошон үчүн мүмкүнчүлүк болуп атат менде. Рахмат. Азыркы кадр саясатындагы алишемдиктерди айтып бергениңизге, саясий кызмат болобу, муниципалдык кызмат болобу, же болбосо аткаруу жогорудагы административдик кызмат болобу, бардык боюнча түшүндүрмө бердиңиз. Эми бул нерсе жакын арада балким ишке ашпалар. Жогоруда айткандай, ошол жана нормативдик укуктук актылар балким азыр жазылып аткан чыгар. Келечекке жакшы иш ниет кылалы, кантсе дагы азыркы реформаларда биз жакшылык нерсени күтөбүз. Балким чындап эле азыр шок болуп атабыз, бирок бунун арты терапия чыгар. Ыктымал. Мүмкүн. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу Коом пресс сайтынын көрүүчүлөрү, биздин конокто Нурайдин Султанкулов болду, мамлекеттик кадр кызматынын мурунку кызматкери. Ал эми бүгүн цензурасыз ачык айкын талкуулаган нерсе бул мамлекеттик кадр саясаты. Буга түрткү берген нерсе бүгүн саламаттык сактоо министри дагы бир ызы окуяга кабылып отурат. Башкача айтканда, дарыгерлердин бири, жеке клиника ачып иштетип жаткан дарыгерлердин бирин лапух деп сөгүп, эгерде ал имаратты бошотуп бербей турган болсо, балдар менен келип сындырып кетерин белгилеген.